Кайырлуу күн достар. Бүгүн осындай балалар жакшы көрүп жейтин барни дайындайтын боламыз. Өтө дамды үй жагдайында силерге жасалуу жолун көрсөтөтүн боламын. Ол үчүн бизге бөлме температурасындагы сары май кажет. Оны осылай миксердин көмөгү жакшылап миксерлеп аламыз. Будан кийин кезек-кезек кажет заттарымызды коса беребиз. Міне, кумшекер мен майды жакшылап аралаштырып алгандан кийин бизге кичкене туз косуп жиберсеңиздер болот. 3 жумуртка, кукуруздук крахмал, камыр копсуткуч, ванилдик кантымызды косуп, жакшылап дагы да бир аралаштырып аласыздар. Канча мөлчөрдө косатынын баардыгын астына описаниеге жазып өтөтүн боламын. Және де сүтүмүздү косамыз. Және де электен алдын ала өткүзүп дайындап койгон, мөлчөрүн өлчөп алып койгон унубузду шетинен косуп осулай миксерлейтин боламыз. Менин каналыма тиркелип, лайк басып, пикир калтырууду унутпаңыздар. Міне, дайын болгон камырыбыздан осындай 2-3 касык бөлек кесеге салып аламыз да, 1 касык какаону косуп аралаштырып коебуз. Ол биздин барнибиздин 2 аяк, 2 кол тумсугуна, кулагына, ар ким каалоо боюнча салады. Міне, формамызды алып, осындай шит маймен майлап чыгабыз. Майламасаңыздар колу жабысып калуу мүмкүн, аяктары. Сол себепти де майлап алыңыздар. Міне, үйдөгү карапайым осындай салафанга салып, кичкене шетин кесип жиберип, өстүп аяктарын, колдарын, тумсуктарын нак күйүп чыксаңыздар болот, жеке-жеке. Одан кийин осындай мешокко калган камырыбызды салып, өстүп үстүнөн күйүп чыгатын боласыздар. Және де кичкентай касыктын көмөгү менен баардык жерине тийгизип жайып алсаңыздар болот. Biz осылай кичкене камырын көтөрүп жиберип, шоколад, Milka молочный шоколадын колдондук. Сиздер варёный сгущенка күйүп жиберсеңиздер де болот. Бир касыктан шоколадпен өтө дамдуу болот. Минеки столго өстүп уруп алсаңыздар болот, баардыгы бир тегиз жайылуу үчүн. Кызып турган печте 20-25 минутка пиширип аласыздар. Суугандан кийин өстүп алатын боласыздар. Өтө эрекше дамдуу чыгады, балаларыңыз риза болот. Жасап көрүңүздөр. Баардыктарыңыз ас болсун. Кыздарымыз риза. Баардыктарыңызга ас болсун.